Ассаламу алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, кандайсыздар, амансыздарбы? Биз бүгүн Жалал Абад областына караштуу База Курган айылындабыз. Бүгүн назарыбыздарда Mercedes-Benz үлгүсүндөгү машина болот. Подъежка. Чыгарылган жылы 1992. Объемы 2.3. Простой мотор. Дискалары простой. Кузовун көрөлү. Кузову таза, состояниелери жакшы. Салон ичин көрөлү. Стеклоподъемниктери механический, пробега 291 миң. Так, салон дору таза кен. Арчан көрөлү. Балон дору летний, тортотен. Машина өзін жылына таза екен. Басы 180 мингдей татылышы. Эсіне чалып, сүлеш көресіздер. Біздің каналға қатталуын ұмытпаңыздар. Лайк басыңыздар. Комментарий қалтырыңыздар.